Тамашалоочу, теле алып баруучу жана шоумен Санжар Мыкыев 14-ноябрь күнү 5 жылдан бери сүйлөшүп келген Наристе аттуу бийкечи менен баш кошуп, үйлөнүү үлпөт тоюн Ош шаарындагы тойканалардын биринде өткөрдү. Бири бирине куп жарашкан жаш түгөйлөр ак барактан башталган жаңы жашоолору тууралуу кеп салып беришти. Командабыз менен чогулуп, биз Ата Түрк Ала Тоо университетинин курама командасында жүзгөнбүз. Мен ушул команданын башчысы болчу элем. Форма керек болду командага. 20 000 сомдой беребиз дешти түрктөр бизге. Сүйүнүп алганбыз баарыбыз, о, ура деп. Анан Бишкекте бир бутикке бардык, эң жакшы бутиктен кийим алалы деп. Барып тандадык, бир 10дой балага асты үстү бут кийим, сут кийим, бүт баарын тандадык. Аябай, короче, нормальный акчага тандадык. Ошол жакта бизди тейлеп жүргөн татынакай бир кызды көрдүм. Аябай эле өзүнчө строгий болуп эле, тийишкендерге жооп бербей жүргөн кыздын аты Наристе экен. Аракет кылдым мындай тийишкенге, сүйлөшкөнгө, анан такыр эле жооп бербей койдуңуз. Анан биз кеттик эртеси күнү келебиз деп, анткени эртеси күнү акча алмакпыз. Кайра университетке барсак, форма берилбей турган болуп калды, акча берилбей турган болуп калды. Биз да барбай койдук. Анан арадан канча убакыт өтүп, биз бир айдан кийин Тамашоонун жайкы фестивали, экинчи, по моему, жайкы фестивалына көлгө барып, көлдө жолугуп калдык кайра. Жолугуп калганда көзгө жылуу учурап, анан каяктан жолуккан элек десек, ай, силер деген мындай мындай кылгансыңар, мындай, тигиндей, мындай бетбактык силерден кеткен деп. Көрсө, жиндентип койгон экенмин. Ошойдон кидать этип кетип калышкан. Мен болсо кийимдерди коюп, анан ошойдон күтүп тургам да. Анда келишкен эмес. Анан кийин көлгө келгенде, көлдөн жолукканда айтсам, ушундай бизде деген шефтер акчаны бербей коюшту, ошондуктан келбей калдык дейт. А меники булар откладывать эткен рубашкаларым баары пакетте калып, ошойдон турган болчу да. Анан кийин таанышып, анан буну булардын эмесин уккандан кийин акча ала албай калышкан. Кайра магазинге чыкканда жумушка, кайра баарын ордоруна чыгаргам тизип бирден 20 баланын рубашкасын. Мындай дароо эле мамилебиз жакшы болуп кетти десем дагы жаңылышам. Көптөгөн аракеттер болду менин тараптан. Башынан баштап жүргөндө эле мен жанагындай мимолетный отношения деп коет го, андайга негизи эле каршымын, негизи эле жакпайт. Анан кыздын жана жигиттин ата энесинин сөзү, ата энесинин ою биринчи орунда турат деп ойлойм. Ата энеси эмне деп ойлойт, ата энеси эмне деп сүйлөйт, ата энеси кандай инсандар экен деп билиш үчүн биз дароо эле бири бирибиздин ата энебиз менен сүйлөшүп баштаганда эле тааныштык десек болот. Бир 6 айдан кийин, 6 айда бири бирибизди таанып калгандан кийин мен барып Наристенин ата энелери менен тааныштым. Кийин дагы бир арадан 4 ай өтүп, кышында Наристени барып менин ата энелерим менен тааныштырдым. Эки тарап тең нормальный экен, болот дешти. Анан тагдыр экен, Аллахым буйруган экен, чогуу болуп калдык. Негизи эле бир жумушту алдын алын айтканды жактыра бербейм. Жарыялаганга деле кажет жок болчу. Эл журт, мен үйлөнөм депчи. Кырдаал оор болуп атпайбы. Кыргызстанда политический ситуациялар дагы өзгөчө, анан ызы чуу мызы чуу болуп кетип, балким эгерде болбой калса, уят болуп калабыз деп, биз келинчегим экөөбүз эч кимге айтпай турайлы деп сыр калтара кармап турганбыз. Анан кийин той күнү эле билинди. Бирок тойго чейин бир айга 2 жумабы, даже 3 жума эрте эле жайылып кетти го газетада. Мен негизи газетадан да чыкканын каалаган эмесмин да, анткени ал кезде жаңы даярданып баштаган болчумун, жумуштагыларга да эч нерсе айта элек болчумун да. Анан эле жумуштагылар газетаны көтөрүп келип калышты: «Сиз, оказывается, күйөөгө турмушка чыга турбайсызбы, бизге айткан эмес турбайсыздарбы?» — деп жумуштагы кыздарчы. Ошо анан уже баары билип калганда дагы мындай бир чети кичине эме экен да, баары эле суроолорун башташат, кандай, эмне болуп атат деген. Ошондой суроолор болбосун деп жашырып туралы дегенбиз да. Анан сиздер аркылуу билинип калды бир ай эрте эле. Жигит кайсыл жерден төрөлсө, той ошол жерде болуш керек деген сөзгө мен толук кошулам, ишенем. Мен өзү Алайдан болом. Алайга Ош жакыныраак, ошон үчүн менин туугандарым баары Алайда болгон үчүн биз Ошто кылайын деп чечтик. Эгерде Бишкекке кылсак, Биздин тойдо 500 адамдан көбүрөөк болду, 500 кишиден. Анын арасынан бир 50-60тай киши биздин Нариста экөөбүздүн досторубуз, тааныштар, санаалаштарыбыз болду. Ал эми калган 400 киши бул мен тараптан туугандар, бир 50дөй киши бул кайын журт болду. Ошон үчүн Бишкектен бара тургандар азыраак болгон үчүн биз көп кишини кыйнабай, Ошто кылайын деп чечтик. Бир үй бүлөнү башкаруу деген жоопкерчилик жөнөкөй эмес экенин айткан Санжар мырза бир эмес, эки өкүл ата шайлаптыр. Себебин билип көрөлү. Эки өкүл ата шайланган байыртадан кыргыз элинде бар, те илгертен бар бул. Анан бирок биздин дагы шайлаганыбыз биринчи себеп бул болгон жок. Мен өзүм түрк лицей бүтүрүүчүсүмүн. Самат мырза, Самат Дөөлөтбаков тоже түрк лицейинин мезуну, бүтүрүүчүсү. Жана биздин дагы бир өкүл атабыз бул Мирлан байке, ал дагы менин лицейимдин бүтүрүүчүсү. Баарыбыз лицей бүтүрүүчүлөрүбүз, бул бир болду. Анан экинчиден, Мирлан байке менен дагы бир 4 жылдан бери тааныш экенмин мен, Самат байке менен да таанышмын, экөөбүз менен тең аябай жакынбыз. Анан эки байке бизге аябай жакын болду. Эмне үчүн биз бирөөсүн тандайбыз деп, экөөсүн тең отуруп, чогуу кеңешип туруп эле эки өкүл ата, эки өкүл апа боло турган болду. Санжардын тою күндүзү жаштар үчүн, кечкисин жалпы тууган урук үчүн болуп, эки бөлүктөн туруп, жаштарга арналган кече сейилдөөсү менен эсте калса, калган кызыктардын баары кечинде тойканада өткөн. Көп досторум айтып атышат, эки той болду: жаштар үчүн, анан улуулар үчүн депчи. Негизи улуулар ресторанда эки жаштын бир эле жумушу бар, отуруп туруп, отуруп тур да деп күлүп турасың. Ал жакта көп деле майрамдай албайсың. Биз ошондой болорун билип туруп, анткени көптөгөн той алып барып калдык, тажрыйба болгон үчүн ага чейин гулянканы өзгөчө кылганга аракет кылдык. Гулянкада Ошто көбүнчө аккордеон менен болот. Аккордеон менен элдер чогулуп алып, аккордеон ойноп, кааласа каалабаса дагы, билегиси келсе да, келбесе дагы, отуруп алып, о деп билет, аккордеонщик ойной берет, ыйнай берет. Ошону жойгонго аракет кылдык. Эми бул да жакшы бир көнүмүш адат десек болот. Биз ошонун ордуна ресторанга мына баштала турган болуп атканда, биз эң көп машина жүргөн жаңы салынган көчө бар Ошто, ошол жерде кетип баратып эле, кортеждин баарын токтотуп, жолду пробка кылып, тамашон балдар менен чыгып алып, ал жакта флешмоб кылдык чогуу бийлеп. Жакшы. Элдер мындай ойлоп атканбыз, аябай сигналить этип, нерв болуп кетсек деп, андай деле болгон жок, баары кол чаап, колдоп кетишти, жакшы болду аябай. Жаштын сүйүүсү бекем болсун. Кафеге киргенде, ресторангачы киргенде мага апамдын жоолук салганы аябай, ошол кезде аябай толкундандым да. Пока ак жоолук салынып эле жүрөм. Ата энем, кайненем уруксат, кайненем менен кайнатам уруксат бергенден кийин анан чечебиз жолукту. Мына ошол күндү айлап жылдап күткөн ата энелерибиз маңдайыбызда турат. Ата энелер күнүн алабыз, ата энелер үчүн өзгөчө ээлеп салам салабыз. Каалабыз ата энебизди. Кудай жаласын турабыз, меймандар. Биринчи эле барганда салам берип, салам бер деп айтышат экен. Салам бердим, андан кийин уже жуунгон жокмун. Эртең мененкисин жуунгон жокмун, анткени өздөрү уруксат берди, жуунбай эле кой дешип. Кайненем апа деп эле айтып атам, апам экөөбүздүн деген характерлерибиздин кичипейлигибиз, конокту тосконду жакшы көрөт экен, ошол жактарыбыз, знак зодиагыбыз боюнча дагы бир окшош экенбиз, водолей экенбиз экөөбүз тең. Туулган күндөрүбүздүн дагы ортосу бир 8 күндөй эле экен, ошондуктан дагы көп жактарыбыз окшошуп кетет экен да. 10 күн ичинде мен ошолорду байкадым апаман. Биз азыр бул жакта экөөбүз элебиз, Санжар экөөбүз эле. Ошто болсо ата энем, Санжардын ата энеси менен чогуу болдук, 10 күндөй болдук. Башында кыйын болуп аткан биринчи, экинчи күнүчү, анткени баары бир салттарыбыз башкача экен. Ош жактын салты башкача, мен башкача эме менен чоңоюп калгам. Ошондон көнүшө албай, анан бат эле 3-4 күндө көнүп кеттим. Себеби үйүндө эркектер, жалаң эркек балдар болгондуктан дагы кыз болгон эмес экен да. Ошон үчүн кыз келгенине аябай сүйүнүштү да, келин эмес, кыздай кабыл алышты үйдөгүлөрчү. Мен өзүм Токтогулдан болом, бирок Таласта төрөлүп, Таласта окуп калгам да. Анан бул жака мен кичине биринчи классыман бияка келип, биякта окуп калгам, Бишкекте. Анан кийин биздики баары мындай. Анча деле салттарга көңүл бура бербейбиз да. Биздин үй бүлөдө андай салттарды деле катуу кармабачык. Бул жака барганда ошондой эмелерден кичине кичине кыйналдым, а мындай бат эле көнүп кеттим. Эртең менен эрте деле турчумун мурун деле жумушка, бирок бул жактан андан да эрте туруп аттым да. Канчада? Саат 6:30да туруп аттым. Тойдон эртеси мен ушул тойго келип, бизди колдоп жүргөн досторубузга аябай ыраазы болдум. Тойдун даярдыгы алдында Бишкекте болуп, ары бери чуркагандар болду. Бул жактан бир гана менин тараптан акча салмай болду. Анан ал эми уюштуруучу тарабын, ресторанды, кечкисин боло турган ресторанды атам уюштурду, бүт баарын атам жалгыз өзү кылып жүрдү. Ал эми гулянкасын, регистрацияны сүйлөшкөнүн, кафени сүйлөшкөнүн, кортеждеги машинелерди, деги эле бүт баарын от начала до конца менин классташтарым уюштурушту. Өзгөчө белгилеп кете турган эки классташым бар, бул Ахмедали менен Бекзат. Алар аябай красавчики. Биздин той учурунда эң толкунданткан бир момент, мени толкунданткан учур, бул бир туугандарга сөз бергенде болду. Бир туугандар кылып чыгышты, эки тараптын бир туугандары. Биз, мен үй бүлөдө эң улуусу болсом, келинчегим Наристе эң кичүүсү. Ошон үчүн туугандар дагы наоборот болду. Келинчегимдин тарабында чыккан туугандар баары улуу улуу байке, улуу улуу эжекелер болсо, менин инилерим кичинекей кичинекей балдар турушту. Аябай толкундандым, аябай сүйүндүм, аябай гордиться эттим инилериме туруп, өзүнүн агай байкесинин тоюнда сүйлөгөндөрүнөн. Нервничать эткен дагы моменттер болду. Ошол учурларда баары жакшы болот, кыжаалат болбо деген апама ыраазычылыгымды билдирем. Биринчи орунда апам бар болсун. Жана албетте эле бүт баарын башынан аягына чейин өзүнүн мойнуна алып уюштурган атама ыраазычылыгымды билдирем. Жана мен кичинекей 7 айлыгыман баштап биринчи класска чейин тарбиялап, багып, апестеп өстүргөн менин Курман аттуу чоң апам бар. Чоң апам дагы ар дайым биз менен болуп, буюрса, оорубаңыз, апа, биздин балдарыбызды көрүп чеберелүү да болуңуз. Мен дагы ошондой эле өзүмдүн апама ыраазычылыгымды билдирем. Өзүнүн советтерин айтып, аябай жакшы даярдаган бул апам болду, бир туугандарым, анан Санжар экөөбүздүн досторубуз, тамашодогу балдарга, себеби алар да биздин жакын досторубуз, биздин күбөлөрүбүз. Биринчи сүйлөшүп баштагандан баштап азыркы убакытка чейин дагы биздин күбөбүз болуп жүрүшсүн. Баарына рахмат. Кеп акырында эки жашка бакыт тилеп, кайгыланбай каткырып, кол кармашып жүрө бергиле демекчибиз.